Жана сөз бар эмеспи, кыргыз акам көбүнө көнбөйт, азына көнөт демекчи. Ушул дончакты Байтумар деп дал ушул жерден 1-2 ай мурун тарттым эле. Аябагандай кызуу баалар болду, казактар сурады дейт, кыргыздар сурады дейт, берилбеди эле дейт. Канча миң доллар деп чыгардык эле? 20 000 доллар деп чыгарганбыз эле. Келиң, азыр бул мырзаканын данча көчү. Мырзака эмеде экен, алыс жака ишке кетиптир. Калган маалыматты ушул жердеги инилери тааныштырат экен. Кайрадан сатууга чыгып атат. Ооба, келе бер, мырзаканын укасы Каныбек ака, келиңиз. Бул дончакты өзүңүз жакшылап айтып бериң эми, кайрадан бир ирет жаңыртып. Бул жанагында чыккан да. Бул жанагыда чыгарганбыз. Мырза досум чыгарган. 20 000 доллар деп чыгардык эле. Ошондо 11 000 долларга чейин сурашты. Ар түрдүү сурашты. 7000 деле сурашты, сегиз деле, 10 деле. Ошо мына жерде нокендей балдар деле сурашты. Казак да сурашты. Кыскасы, 11ге чейин барды да. Анан биз ага мырза көнбөдү эле, досумчу. Ошол анан эми кайра баштан сатууга чыгып атабыз. Досум немеге кетип калды, Нарынга иштегени. Муну баккан адам жок үйдөчү. Караган адам жок. Тура берип жана болуп калыптыр. Өзү 2 ай, 3 айдан бери жем бербей атат өзү. Эч ким карабай атат да муну. Кыскасы. Анан ошол эми сатууга чыгарып, ушу бир жаңылап коелу. Элдин немесине салып көрөбүз. Колдон келсе беребиз го дейм. Жакшы экен. Азыр эми жөндөп эле айтып чыгарам деп калды мырзака. Тезирээк шашылыш сатыш керек дейт да. Ооба, ошондой. Канча деп атат эми баасын? 12 000 деп атат эми, түшүп берет экен дагычы. Досум ошо суранганынан. Ошондо кайра жашын боюнда бир айтып коелу. Мен буга чейинки видеосунда кошуп өтөм, жана кыял минген. Бул жашы бышты болду. 2024 бышты болду. Бою ушу 1,70ке чейин, 1,68 тегереги чыгат. Ошол эми кичине тарбиялаш керек, тарбиясы кичине слабыйраак. Анан алган адам өзү тарбиялап алат да. Тура берип жана болуп калыптыр. Анан жаш балага эми жана болуп атат өзү негизи. Жакшы экен. Буга чейин жанагы минилип ары бери болуп, бир эки жолу улакка да бардым деп аткан, а? Бул улакка барып, анан көп миниле экен, а? Ооба, көп миниле элек бул чындап келгенде. Мырза досум дагы мындай аяп минет да. Тайлардычы аяп, секин, даже камчылабайт, ошо көндүрүп койгон. Кичине тарбиялап, мындай кылып алса болот оңой эле булчу. Жакшы экен. Анда мен кайрадан буту колун жакындан тартып өтөйүн, а? Анда баасы 12 000 долларга коюлду. Чалып байланасыңар. Калган маалыматты ошондо, Каныбек ака, сиздин номер коюлабы? Ооба, менин номерим коюп коер. Ал досум оякта. Мен өзүм көрсөтүп, өзүм неме кылам элгечи. Жакшы. Ушул жерде болобу азыр? Ушул жерде болуп калат. Анын үйүндө караган эч ким жок болуп атат. Жакшы экен. Азыр бул дончактын Байтумардын жанынан тартып берейин. Момундай жанына келсең да аябай бойлуу дончаги. Бышты. Багы бардын казыгына байлана турган Байтумар, бабы келсе Орто Азиянын мыкты атына айлана турган Байтумар деп мындай үйрөтүп алып, улакка чапсаң дагы, минип жүрсөң дагы, тукум алсаң дагы аябагандай төгөр мындай жакшы экен да. Мына маңдайы, кабагы, чагы, моюну, могу капталынан кабырга капышты, туяктар, арткы туяктары, кирсектери. Бияк айдагын эми, Ислам, арка жак тартайлы, туура айдай, чаткактарын тартайын. Болду, кайтчы, Ислам, кайтчы. Кайра ылдый оң жагыңа буруп кайтчы, оң жагыңа, оң жака бур. Мына кимге жакса чалып байланышкыла, жигиттер. Мындай өткөндө дагы айтып атышты эле, жанагы мындай чоң дончактарды ошол Ростовдон табыштын өзү деле кыйын деп. Мүмкүнчүлүк, акчасы бар, ат сүйгөн адамдар тобокел кылып көргүлө. Болду, кайта бер, э? Катуучу деп добуштап койчу. Азамат, бери кайта бер. Ислам. Оң жагыңа буруп кайт. Тарбиясы деле жакшы эле экен. Болду, жарайт. Ошондо Каныбек аке 70 канча, 2 менен 70 70 85 номеруна чалат, а? Ооба. Жакшы. Да. Таза дончак дедиңиз, э? Таза дончак, ооба. Ростовдон келген. Ростовдон келген. Өзү Ростовдон, өзү алыш кыйын болду де. Кечкүрүн эле бир тайды 500 миң деп, вообще кулунду еще бербей атат. Пышпаган дарбыза кичинекейлерди ошондой кымбат айтып алыш кыйын болду. Дейт, Байтумар деген атты тартып көрсөтөбүз, достор. Астында тиштерин да тартып койдум эле. Маңдайынан. Эч нерсе кылбайт. Ушу алган адам ушу тарбиялап, жакшы ат болсо, кудай кааласа, жакшы ат болот. Чоң ат болот. Жакшы экен. Кыял, атты кагып, кайрып да көрсөтсөң болот тарбиясыны. Бул бир 2-3 айдан бери минип атабыз да. Анан тарбиясын дагы келтириш керек. Алган адамдары тарбиясын келтирип алат, кудай кааласа дагы. Көп мине элек да. Оозун деле катуу кага элек окшойсуз, э? Ооз бозун жер элекпиз, кага элекпиз катуу. Өзүнүн эле баягы газы менен. Ооба, өзүнүн газы менен ушинтип минип атабыз. Ошол. Жакшы экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, байкасаңыздар болот. Чаап дагы койду. Токтогондорун, бурулгандарын, өзүнүн алып жүргөндөрүн бүт көрө берсеңиз болот. Кыял өзү көрсөтүп атат. Дүбүрөп кетти го жер. Чоң чоң нерсе экен бирок.